Көчө аван киргизген участокто жашап жатабыз 50 мына анын ичине Сурагайлык районунда 3 айылда өзгөчө чектөө киргизилген. Мына чектөө киргизилген участоктордун баарына кирип, блокпосттор менен баарына бир сыйра таанышып, ар бир службанын иши менен бир сыйра тааныштырдык. İçindeki eldeğin yaşosu menen işte jatkan aljerdegi el teylep atkan magazindere menen de tanıştırdık. İçinde eldeği üçünü menen de kabul alıp atat. Aljerde bir gana apa seniyesi emi jazgıtala jumuştar baştalık alanda kanday kılavuz, etten maldarız, jaylığı veriş gerekli anı kanday kılavuz degen vaprostörde koyu başladı. Buna bugün katı güçötülgün rejimde işteyi başlagandıktan gevir uşul teritoride işteyken şaharıbızga varıp gelgen, Suzak sentrine varıp gelgen кызматкерлер дагы бүгүн ишинен калды. Себеби карантин чектөө киргизилгенден кийин ошол чектөөнүн негизинде алар дагы больничный опор деп ошондой кылып жашагыла деп атабыз. Ал эми башка жакта жүрүп Бишкек шаарына барып, Ошко барып келгендерди кайрадан өз үйлөрүнө киргизип атабыз. Эртеңден баштап кайрадан алар чыкпай турган түшүндүрүү иштерин жүргүзүп атабыз. Эми бүгүнкү күнү районубузга 50 миң штук бет кап келди. Аны айыл өкмөттөргө жашоочулардын санына карата бөлүштүрдүк. Андан сырткары биздин райондун патриот инсандары келип алып туруп жер жерлерге өзүнүн жардамдарын бере баштады. Ал үчүн 2 штаб түзүлдү. Кызылтай айыл өкмөтүндө өзүнчө гуманитардык жардамды кабыл алуу бөлүштүрүү боюнча, Сузак айыл өкмөтүндө өзүнчө бөлүштүрүү боюнча штаб түзүлүп, ошол штабтар келген продуктабы, башка жардамдарды тийиштүү өлчөмдө бөлүштүрө баштады.